Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 26-июнь 2025-жыл. Мен сиздерге юго востокто жайгашкан мына ушундай 105-сериядагы беш кабаттуу домдон сатылуучу квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Тех паспорту бар, планировкасы сквозной. Так, сатылуучу квартирабыз ошондо мына экинчи подъездде, бешинчи кабатта, сериясы 105. Кантип келем дей турган болсоңуздар, юго востокто жайгашкан Ак Ниет маркетин билесиздер, бир эле жерде, анын жанында Ак Ниет чайканасы, анын жанында 102 маршрутканын акыркы аялдамасы бар. Ошол жерден каналдан өтүп, оңго бурулсаңыздар, бул жерде коробка дом деп коет. Юго востоктун коробка дому десе, баары эле билет. Мына экинчи подъезд, бешинчи кабат. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатылуучу үч бөлмөлүү квартиранын алдына дагы келип калдым. Сиздер, туугандар, мен айткан экинчи подъездге кирип, бешинчи кабатка чыгасыздар. Угловой эмес. Мына подъезддерин көрүп атасыздарбы, кеңири, таза экен. Крыша жабылган, эч кандай суу өтпөйт. Сатылуучу квартирабыз ушул, үч бөлмөлүү, тех паспорту бар, планировка сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген. Эми бул 105терди билесиздер, эски, качественный домдордун бири, жаңы деп эсептеп койсок да болот, себеп дегенде 90-91-жылдары курулган домдордон болуп эсептелет. Так, бул гостиный. Мына, туугандар, караңыздар, конок бөлмө болот да. Ремонту начар, сөзүнүн ачыгы, каалагандай кылып бүтүрүп аласыздар өзүңүздөр. Так, мына ушундай айнек терезелери пластик. Бул жактан ошо домдун алды, мына караңыздар, сонун экен ушул жерден. Өтө жакшы. Оңго бурулайлы. Бул детский, балдардын уктоочу бөлмөсү. Кудай буюрса, бул жактан ошо мына 103-сериядагы домдор, билесиздер, университеттер толтура. Квартирага сдавать этип койсоңуздар дагы болот. Азыр мынаны 35 миңге жөн эле бересиздер да. Мисалы да, эми балдары кирет, индустары кирет кааласаңыздар. Кыздар эми бул мындай ремонтко кирбейт. Балдар кирет, кирсе квартирага, и индустар кирет. Бул үчүнчү бөлмөсү, родительский спальный, радиаторлар мына. Бул жагы болсо экинчи балкон. Ушундай, туугандар, эми кадимкидей эле квартира болгону, ремонт эле начар экен. И ошол себептен түшүрүп дагы берет, өзүңүздөр ремонт кылып аласыздар. Бул жакта домдор көп, домдор көп бул жакта. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт бар тарапка ушул видеонун ссылкасын жиберип коюңуздар. Ссылкасын жиберип койсоңуздар эле, ссылканы басып, Ютубка кирип, ушул видеону көрө берет, туугандар. Эч бир кыйынчылык жери жок. Так, душтан чыгайлы. Так, 105тердин кухняларын билесиздер, чоң болот. Ошол эшик жабылат экен кайра. Ажаткана, бирок ажатканасы таза экен. А эмнеге андай, билбедим, бирок ажатканасы жакшы экен же ажатканасын ремонт кылып койгон окшойт. Жакшы, күзгүсү бар. Так, бул жак кладовка, керектүү. Бул жак детский экен, а мындай обойдон эле белинип турат. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар, айтыңыздарчы? Болду окшойт эми, көргөздүм, айттым, түшүндүрдүм.